Бир айлык агитацияңарды да көрдүм, бардым. Бир айлык агитацияда ар кимиң өзүңдүн жеке планың, эртеңиң, элиң, жериңдин максаты жөнүндө сүйлөгөн жоксуң. Бири бириңди ушактаган ушакчы катындын деңгээлинен түшүп кеттиң. Агитацияңдын баардыгын көрдүм. Бири бириңди жамандап, бири бириңди ушактап, бири бириңди гыйбат кылып, бири бириңдин акыңа кирип, арам этип, арам адамдын этин жеген арам менен гана алектендиң. Мына ошонун акыбети. Менмин деген лидерлер баардыгың бириккен жоксуң, бөлүнгөнүңдүн акыбети ушул болду. Көрдүм бир айлык агитацияңды. Баардыгың парта, баардыгың креслону гана ойлодуң, Кыргызстанды ойлогон жоксуң эч кимиң. Баардыгың жеке бизнесиңди ойлодуң, Кыргызстанды ойлогон жоксуң эч кимиң. Көрдүм агитацияңды. Бири бириңди жамандаш менен алек болдуң. Бүгүн чыгып алып площадка, мына күнү мен турдум, мына жерде уктай элекмин, мен турдум, мен да татыктуумун деп кресло талашып отурушасың. Бириккиле. Ай, университеттин ректорлору, мектептин директорлору, кече жугунду жуттагандар, болду эми, кечеги өттү кетти. Буягына жок дегенде намыстангылачы. Кечеги айыбыңды, катаңды жуугулачы буягына. Имам дамлалар, имам дамлалар, Hubbul vatan minal iman, мекен сүйүү имандан. Эй, мекендин имам дамлалары, аалым оолуялары, жаназага башкага барбай, эми да элди бирдикке чыгарып тургулачы. Элди да чакыргыла болду эми. Милициялар, кадырыңды баркыңды көрдүңөр. Депутаттар, кадырыңды баркыңды көрдүңөр. Болду эми. Өткөн иштеги айыбыңарды жууп, буягына иштеп бергилечи эми. Милициялар, эл алдына чыга албадың формаң менен кечеги күнү. Көрдүңбү? Талкалап салды. Эй, депутаттар, эл алдына чыга алган жоксуңар, көрдүңбү? Эл ушундай сел экен. Бүгүн эл интеллектуалдык деңгээлде төмөндөп баратабыз. Жаштарыбызды көрдүңүздөрбү? Орусча сүйлөсөң да оюңдан ашча нерсени айта албайсың. Орусча сүйлөгөндүк артыкчылык эмес. Англисче сүйлөсөң да оюңдан ашча нерсени айта албайсың. Ошондуктан суранам. Кеп тил билгенде эмес. Кеп мекенди сүйүүдө.